Чыңгыз Айтматов. Ашым. Ашым мындан 2 жыл мурда эле колхоздун устаканасында барсканы менен узанчу. Азыр ал айылдагы урматтуу карыялардын бири, пенсияда. Устаканада эми анын шакирти Кубаткул иштейт. Колхозчулардын айтымында, ал карт Ашымдын устаттыгын үйрөнмөк гана тургай, андан ашып түшүптүр. «Абдан зээндүү, эстүү жигит, мыкты темир уста», — дейт Ашым. Жакында ал МТСтен келген инженер Савин экөө жаңы үрөн сепкич жасашат. Ашым өзүнүн окуучусу жөнүндө сөз кылганда, сүйлөшүп жаткан кишиге сыймыктануу менен күлүңдөй тигилет. Кубаткулдун бул ойлоп тапканы көпчүлүк үчүн жаңылык деле эмес, анткени мурда ал жөнүндө райондук гезитке жазылган эле. Аны Ашым деле жакшы билет. Ошондой болсо да, коңшу чарбадагылардын дагы көңүлүнүн чордонунда болуп, таңдандырып жаткан жаңы үрөн сепкич, анын татыктуу үйрөнчүгү жөнүндө кептер уккандардын, айрыкча Ашымдын колхозу үчүн сыймыктануу сезимин көөдөнүнө батпай тим эле көкөлөчү. «Ооба, алар аны сөзсүз жасашат», — деп сүйлөшүп калгандарын ынандырганга ашыгат Ашым. «Балдар адегенде жаңы үрөн сепкичтин чиймесин кагазга түшүрүптүр. Аны башкармага да, адистерге дагы көргөзүшүп, анан Москвага жөнөтүшүптүр. Ал жакта чоң окумуштуу бар дешет». Анан бир аз туруп, муну кошумчалайт: «Мына ошондо көрөсүңөр». Ал жердегилер Ашымсыз устакананы такыр элестете алышчу эмес. Ар бир киши колхоздун устаканасын эстегенде эле териден алжапкыч кийген, маңдайы жазы, анча чоң эмес кереге сакалдуу, узун бойлуу, бир аз бүкүрөйгөн, чымыр денелүү, колдору тарамыштуу чалды элестетишчү. Ал дайыма өгүздүн териси капталган көрүгүн күшүлдөтө басып, киргендерге башын ийкеп гана учурашып коюп, кыпкызыл болуп ысып чыккан темирди гүрсүлдөтө уруп, ишин кызуу уланта берчү. Ашым менен устакана бири биринен ажырагыс, аларды бири биринен бөлүү мүмкүн эместей сезилчү. Азыр деле Ашымдын фиштен кеткен деген эле аты болбосо, аны качан да болсо устаканадан көрүшчү. Бир карасаң, оңдолгон соколорду, малаларды көрүп чыгып, бирде Кубаткулга насаатын айтып же жардам берип жатканы. Иши кылып, Ашым өз эрки менен колунан келгенин жасай берет. Эгерде кокустан бир нерсе ойдогудай жасалбай калса, анын жаны кашая ачууланып: «Э, досум, бул жөн эле бекерчинин эрмеги эмес. Адам деген ар бир ишке жан дилин берип жасашы керек. Мейли чоң, мейли кичинекей бурама болсо дагы, аракетчилдикти талап кылат», — деп нааразыланганын угууга болот. Ал көчөнүн четиндеги калың бак курчаган көлөкөлүү чакан ак үйдө жашайт. Аялы Айша экөөнү тең колхоздо сыйлашып, урматташат. Абышканы бир гана нерсе өксүтүп, капалантат. Ал Сталинград алдында анын сагыны курман болуп, жалгыз медер кылган уулунан ажырап калганы. «Эх, атаң көрү, кантип ушундай болду я, кулунум менин, уулум, эх», — деп Ашым канчалаган азаптуу түндөрдү толгонуп, уктабай өткөрдү. «Маңдайыма бүткөн жалгыз ботом, аска бел болор каралдым эмес беле?» Ушул жансыздаткан ойлор Ашымдын жүрөгүн сыздатып оорутчу. Андайда тамагы буулуп, карылыктын сараң жашы тырыштуу жагынан ылдый куюлчу. Ушундай убакта Ашым өзүн эч нерсе менен алаксытса да, соорото да алчу эмес. Улам бир капталына оодарылып, уктаганга аракет кылчу. Бирок баленин уктамагыбы? Анын опасыз күйүтү уч кыйры көрүнбөгөн бууркандаган толкундуу деңиздей ашып ташып, Ашымды каптап, кайгылуу санаанын саздуу айлампасына оп тартып, чөгүп бараткандай деми кыстыкчу. Ашым бирде түн ортосунда төшөктөн туруп алып эле сагынын издеп жөнөгөнүн элестетчү. Түн, айлана капкараңгы, мемиреген тынчтык, ээн чексиз чөл. Үстүндө кийгени аппак көйнөк дамбал, жападан жалгыз. Арбактай болгон элес жыгылып туруп, сендиректей келе жатып, уулун издеп чакырат: «Сагыным, Сагынтайым, кайдасың? Жооп берчи мага, үнүңдү чыгарчы, кулунум». Колхоздо фронттон кайткандар бар эмеспи? Алардын айтуусу боюнча, ал окоп дегенди узунунан келген бир терең чуңкур деп элестетет. Ашым уулун кайсы бир ошондой окоптун түбүнөн табат. Көрсө, сагыны тирүү экен. Ал акырын гана ордунан туруп, атасын көздөй кадам шилтейт. Ашым өзүнүн дүйнөдөгү баарынан кымбат, жанынан артык көргөн уулунун арыктаган жүзүнөн көзүн тарта албай, узакка, узакка үңүлө тиктейт. Албетте, уулум, менин сагыным, ал көп деле өзгөрүлбөптүр. Карасаң, баягы эле өспүрүм кезиндеги эринин үстүндөгү жаңыдан чыгып келаткан түгү, эгиндеги сүйкүмдүү калы. Бирок мурда жалжылдап туручу көздөрү гана эмнегедир чарчагандай, бозомок тартып, өчүңкү, тирүүнүкүндөй эмес. «Жүр, каралтым, Сагынтайым, – дейт Ашым, – чурка кылайын. Экөөбүз бүт ааламды кыдырып чыгабыз. Бизди бүт жер жүзүндөгү адам баласы көрсүн. Анан жүзү кара Гитлерди табалы. Мен аны дал мына бул колум менен өзүм муунтуп муунтуп жатып өлтүрөм. Бизди ажыратып, ушунча жыл көрүшпөй калганыбызга ошол жүзүң кургур шүмшүк күнөөлүү эмеспи?» Бир туруп сагыны аман эсен үйүнө кайрылып келгени элестейт. Ушул убакта Ашымдын кыялына не бир сонун көрүнүштөр тартылат дейсиң. Айылдагылардын бири да калбай анын тоюна келишиптир. Үй толтура кубаныч, ыр күү, шаңдуу үндөр, күлкү. Анан ата бала эшикке чыгышып, устакананы көздөй басышат. Сагыны аскерий көйнөгүнүн жакасын чечип коюп, Кубаткул экөөлөп темирдин кыпкызыл болуп эриген жерин алмак салмак сомдошот. Мына анын эки уулу, эки баатыры. Ушулардын баары Ашымдын көз алдына ушунчалык ачык, даана көрүнгөндүктөн, ал барскандын бир калыпта урулган добушу менен «Мына бул жерге сок» дегенсип көрсөтүп жаткан балканын үнүн ачык угат. Гүрс гүрс, тырс тырс, чың чың, дөшүнүн добушу шаңдуу чыгат. Бул барска менен дөшүнүн, анан дагы экөөнүн ортосунда болушунча кызарган темирдин ийленип жаткан ыргактуу добушунун устанын жүрөгүнүн кагышы түрс түрс согуп, уламдан улам кайталайт. Анан калса, анын курган карт жүрөгү кабынан чыгып кете тургансып, тигил добушты коштой тим эле жаш жигит кезиндегидей түрсүлдөйт. Ашымдын бул укмуштай ширин кыялдары андан дагы арылап көкөлөйт. Мына алар той өткөрүп атышат. Сагыны ай чырайлуу колуктуга үйлөнүптүр. Ашым назик, ак жоолукчан үлбүрөгөн келинине жетине албай алдыртан тиктейт. Ал аябагандай акылдуу жана ыймандуу окшойт. Дагы бир мүнөттөн кийин Ашымдын алдында небереси отурат. Наристенин балкыткан жыпар жыты, сүйкүмдүү өңү ушунчалык керемет. Бала али тиш жарып чыга элек оозун ачып, ага карай талпынып, боорсулдап күлөт. «Өңүмбү же түшүмбү?» – деп буга түшүнө албайт Ашым. Денеси алка шалка тер. Каарыган уста бирде ишенип, бирде ишенбейт. Түпкүрдөгү аң сезими гана мунун баары куру кыял деп, ырайымсыз чындыкты чыңыртып чыгарып, кургурдун жанын азаптуу кейишке салып, каңырыгын түтөтөт. «Жок, жок, бул куру кыял эмес, бул чындык», – деп өзүн өзү ишендиргенге далбас урат бечара чал. Аңгыча эле «Ав, ав, ав, ар» деген итинин үргөнү короодон угулат. Ал Ашымдын жанагы таттуу кыялдарына аяосуз балта чаап, туш тушка таңкы боз түтүндөй бырын чырын кыла таратып, өзүн ачуу чындыкка жетелейт. «Атаңдын көрү, демек, бул куру кыял экен да. О, каргыш деген дөбөт, ылайым көрүңдү өкүргүр желмогуз Гитлер», – деп, кемпирине байкатпай шорологон көз жашын эски жаздыгына тамчылатат Ашым. «Кайдан гана чыга калдың сен, жүзүң кургур мыкаачы? Бу жарык дүйнөгө кандай эне сени тууп, кайсы шайтандын уюгунан жаралып калдың экен, а?» Качандыр бир кезде устанын Сагындан башка дагы бир кызы болгон. Мындан көп жыл мурда, совет бийлигинин алгачкы жылдарында. О, андан бери канчалаган окуялар болуп өттү, майда чүйдөлөр эстен да чыгып кетти. Бирок Ашым өзүнүн алмончоктой кичинекей кызынын. Кайгылуу өлүмүн эч качан унутпайт. Ал жылдарда айылдын көп балдарын кычыткы деген коркунучтуу оору каптап жаткан. Ылжыраган ириңдүү жара курган кыздын денесин чекесинен оюп жеп, уламдан улам күчөгөндөн күчөп, көбөйүп баратты. Кандай гана аракет кылышпады, кулагы уккандын, колунан келгендердин баарын жасашты. Ал тургай дарттуу жерлерди ысытылган темир менен дагы кайрып күйгүзүштү, бирок андан да эч кандай жардам болбоду. Каргашадай болуп, ошол кезде кыргыздардын арасында атагы таш жарган Залым кожо аттуу эшен чоң акыга кызды дарылайм деп чыкпаспы. Карапайым караңгы калк Залым кожону ыйык киши деп эсептешчү. Антпегендечи, ал Меккеге барып келген эмеспи, ал тим эле бир сөзү менен кандай гана оору болбосун айыктырып салат дешчү. Семиздигинен кышылдап араң баскан Залым кожо бечаралардын жалгыз коюн сойдуруп, беш бармак жасоону буйруду. Шору каткан кызды алики затта чечиндирип, койдун кандуу ысык терисине оротуп жаткызды да, ансаз келгенсип, үстүнө жылуу кыкты үйдүрүп салды. Дарттын оорлугунан, азаптуу жапайылык дарылоодон арыктыгынан жеттигип калган бечара кыз тирүүлөй демделип жатып, оң гүлүнүн бири ачыла электе бул жарык дүйнө менен кош айтышып кете берди. Ооба, эшендин ошондой тырмакча ичиндеги кереметтүү дарылоосу боюнча ысык тери менен кыктын оор салмагы көз көрүнө эле илмийген кызды басып өлтүрдү. Анын өлүмүнө чымын өлгөндөй да кейибеген Залым кожо беш бармакты салааларынан чуурта сугунуп жеп бүтүп, сырдуу түрдө: «Бул Алла Тааланын кызыңардын маңдайына жазганы. Биз баарыбыз пенде болгондон кийин анын кулубуз, ажалдуу жанбыз. Теңирим убагы келгендин жанын ушинтип алып кете берет. Андан көрө Кудайым ырайым кылып, өзүнө моюн сунган күңүнүн Ашымдын кызын бейишке чыгарсын. Чыныгы жашоо ошол жакта. Бул жердеги жашоо жалган жашоо эмеспи? Оомин», — деп, эшеги минип жолуна түштү. Ошондон бери Ашым Залым кожону деги эле молдо аттуулардын баарын жалганчы жана киши өлтүргүч деп эсептейт. Аны чакырып, кызын көргөзгөнүнө өмүр бою аябай өкүнүп жүрдү. Кайсы гана шайтан азгырып, мени ошол бузукудан жардам суратты экен? Кийинчерээк орус доктурлар келип, андай ооруган балдардын баарын айыктырышпадыбы, мен гана чыдабай. Алар ошол каргыш тийген дарттан кызымды өлтүртпөй аман алып калбайт беле? Ушундай турмуштун оор соккуларын аргасыз эсине түшүргөн Ашым таң атаар замат өзүнүн устаканасын көздөй жөнөйт. Ал жакта жакындарынын, айылдаштарынын арасында гана карыя тынчый алчу. Анын оор кайгыларынан эмгек, анан жакын айылдаштары менен баарлашуу гана кадыр эсе алаксытып, жашоосуна кубат, дем берчү. Мынтип эле кайгыга чөгө бербейинчи, деп Ашым өзүнө өзү кайрат берет. Таптакыр талаада калган жерим жок го. Мына Кубаткулум бар, ал мени абдан жакшы көрөт. Мен анын өз атасындаймын, ал болсо мага сагынымдай эле. Менин эмне башка уулдарым менен кыздарым азбы? Парторг Черикти алалычы, ал кандай баамчыл, кандай боорукер, ынталуу. Черик кимдин оюнда эмне бар экенин билет, иши менен да, кеңеши менен да жардам берет. Же биздин башкарма Макешчи? Кокустан ооруканага жатам десем, сөзсүз өзүнүн машинеси менен жеткиздирет. Чындыгында эле, каарыган устага мектептин мугалимдери менен комсомолдору баары өнтөлөп, кам көрүп турушчу. Азыркы жаштардын жашоосу аябай көңүлдүү. Бирде мектепке чакырышып, өздөрүнүн ырдап бийлегенин көрсөтүшөт, бирде гезит окуп, Корея жөнүндө да, түркмөн каналы жөнүндө да баарын түшүндүрүшөт. Карасаң, отун да алып келип берип жүрүшпөйбү. А күзүндө болсо балдар машинеге топурап түшүп алышып, Айша экөөнө колхоз эмгек күнгө берген эгинин жеткизип беришет. Коро чуручуу, шайыр күлкүгө толот. Карасаң, тим эле кумурскадай болушуп, эгин салган каптардын четинен кармап алышып, сүйрөп жөнөшөт. «Айланайын, улактарым, бүгүн силер тим эле жабалактап көпсүңөр го», — деп Ашым кубана күлүңдөйт. Быйылкы жыл түшүмдүү, күзү ачык болду. Мөмөлөрдүн көптүгүнөн салмагын көтөрө албаган шактары жерге тие ийилсе, күндүн табына какталып бышкан алмалардын жыты тим эле буркурап аңкыйт. Булутсуз таптаза асманда күн күлүмсүрөйт. Эрке жел саргайып бараткан жалбырактарды акырын шыбыратат. Айлана уйкуда, магдырап тыптынч. Бирок мындай тынчтыкты адамдар өздөрү бузушат эмеспи? Колхоздун кырманынан эгин басуучу машиненин тынбаган гүүлдөгөн добушу, шайыр каткырыктар, кыздардын ыры угулат. Кырманда сары алтындай жылтылдаган дан тоодой болуп үйүлүп жатты. Кызыл кирени ташуучу ичи жык толгон жүк машинелер Ашымдын үйүнүн жанынан ары бери чаң ызгытып, элеватордо каттап жатышат. Аба жарган үндөр угулат: «Эй, Ахмат, машинеңди бул жакка айда, токтолбо, рубильникти иштет, эй, этият бол, э, башына суу куюп жибербедиби тентектер», — десе, бир туруп ыр жаңырат: «Түшүмүбүз биздин мол, түшүмүбүз», — деп, жаны тынбай гүрүлдөп иштеп жаткан эгин сапыргыч машиненин жанындагы кыздар анын үнүн баскысы келгендей созолонто ырдашат. Мындай күжүрмөн эмгекке тоскоол барбы? Ал кандай кыйынчылыкты болсо да жеңет, токтоосу жок улана берет. Күн артынан күн өтөт. Бул жашоону эч ким буза албайт. Өз кезеги менен такай алдыга жыла берет. Ал баарынан зор, баарынан күчтүү. Ашым көлөкөдө отуруп алып, тырмочко сап жасоодо. Бир айча убакыттан бери табы жок. Карыянын буттары ооруп, бели сыздайт. «Бүгүн негедир эч ким баш бакпай калыптыр», — деп ойлойт ал. Айша болсо иште, калгандарына дагы убакыт кымбат, иштин кайнаган мезгили эмеспи? Түшкө маал баары кырманды көздөй жапыр жөнөп калышты. Тер баскан жүзүн сүртүп коюшуп, шашылып баратышат. «Салам алейкум, Ашым аке, кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы?» — деп, аксакалга салам айтышып, анын бозоргон түрүнө боору ооруй, жолун улантышат. Кырманда эмне болуп жатты экен же чогулуш болобу? Тигине кызыл чачылар дагы ошол тарапка баратышат, — деп божомолдоду Ашым. Э, карылык, карылык, мурдагыдай чапчаң кыймылдай албайсың. Коңшусу Умсун кызыл чачылардан артта калып, курбуларына жетейин деп чуркап баратып: «Саламатсызбы, Ашым аке», — деп калды. «Эй, эмне шашылып алыска жөнөдүңбү?» «Митингке, тынчтык чакырыгына кол койгону», — деп коюп, Умсун бир аяк жол менен чуркап кетти. «Ыя, эмнеге митингкеби, кол койгонубу?» — деп, короонун ортосунда анын артынан тиктеп бир самга турду. Анан бир убакта эле абышканын оюна күдүк ой кылт эте калып, дүйнөсү астын үстүн болгондой, көнү бузула түштү. Каны башына тээп, көздөрү караңгыланып кеткен Ашымдын оорулуу буттары шалактай түшкөнсүп, жыгылып кете жаздады. Ал шашыла жан жагын карап, көздөрүн алактата, короодогу таягын издей баштады. Ашымга кайдан жайдан бир күч пайда болгонсуду. Бутуна илешип жүргөн итин тепти эле, андайды мурда көрбөгөн ити каңк этип кача берди. Чочуп кеткен тоокторго акылыктаган бойдон жанталаша дубалдын кырына учуп барып, тизиле конуп калышты. Таягын тапкан чал короонун эшигин ачып, токтоосуз эң көчөгө чыкты. «Бу мен эмне, айылдагылар үчүн киши санынан чыгып калганмынбы же мен ушунчалык карыгандыктан басмайлы чечилип калган деп, тирүү киши катарына кошпой, кол койгонго да жарабайт дешкенби?» — деп, тез баскандан күйүккөн Ашым күшүлдөй күңкүлдөп келе жатты. Аны түгөнбөгөн чалды куйду ачуу ойлор, таарынычтар муунтуп, толгонтуп жатты. Эмне гана келбеди дейсиң жүрөгү жаралуу Ашымдын башына? Эгерде Сагыным тирүү болсо, аны тынчтык кагазына кол койгонго чакырбай койбойт эле го. Же мени таптакыр эле кары мөңкүрөп калды дешеби? Баары эле унчукпай, ала койду бөлө кыркпай кур дегенде, бирөөсү эле басып келип, мага айтып койбойбу бир эле сөздү? Эмне, мен темир уста болуп, 20 жылдан ашык аягым менен тик туруп, колхоздо иштеген жок белем? Ар бир 1-май майрамы сайын мага сыйлык берип, ыраазычылык жарыялашчу эмес беле? Депутаттарга добуш бер деп, биринчи мени чакырышчу эле го. Пионерлер костер жакканда ардактуу мейман ким болчу эле? Бир аяк жол бүгүн тим эле узарып кеткенсип, деги эле түгөнбөйт. Ашым бар күчүн жыйнайт. Митинг тарап кетип, үлгүрбөй калат экенмин деп, эми ал чындап эле корко баштады. Анда ал өзүнүн абалын элестете албайт эле. Ашым бул зарыктырган жолдо өзүнүн бүткүл өмүр жолун кайрадан башынан басып өткөндөй болду. Ушул мүнөттөрдө анын бүт өмүрү көз алдынан сыдыргыга салып койгондой зуулдап өттү. Мына ал кичинекей жыңайлак койчу байдын жоголуп кеткен коосун колоттордон таппай, жүрөгү түшүп, коркконунан буркурап ыйлап жүрөт. Анан эстен кеткис коллективдештирүү жылдары колхозго тракторлор келгендечи, Ашым Керелди кечке чалыкпаган темир буканын артынан ээрчип, анын күчтүүлүгүнө айраң таң калат. Мына жакында эле болгон согуш жылдары, сагынын фронтко узатуу, андан кийинки күнү түнү тынымсыз иш. Ал абышка, а Кубаткул алсыз жаш бала. Тырмаңдап аракет кылганы менен оор барсканды көтөрө албайт. Көмүр да, темир да жок, акыбалы оор. Мына темир устага кимдир бирөө өзүнүн ачарбактай сөөктүү колун сунуп, анын бардык жасагандарын жана жеңип алгандарын, деги баардыгын, анын үмүтүн, кыялын дагы тартып алгысы келип жаткандай сезилип кетти. Жогол, жогол, шайтан, жетишет! Сен өз курмандыгыңды качан эле ашыгы менен алып тынгансың. Сагынымды, көптөгөн башкаларды. Эми адамдар күнүн көрсүн да. Жогол, бузуку, деп шыбырайт Ашым, күшүлдөй бышылдай. Кантип ушинтишет же? Мага окшогон карыларга болбойт бекен? Силер андай мыйзамды кайдан таба койдуңар? Силердин мынтүүгө кандай акыңар бар? Мына кырманда элдин топтолгон караны көрүндү. Кимдир бирөө кызыл мата менен жабылган үстөлдүн жанындагы көмкөрүлгөн жашиктин үстүнө туруп алып, колун ары бери булгагылап сүйлөдү. Ак жоолукчан аялдар көрүнөт. Тер баскан, көйнөктөрү далысына жабышкан колхозчулар олуттуу кунт кое анын сөзүн тыңдашууда. Аларды көргөндө Ашымдын таарынычы эмнегедир акырындап жоголо баштады. Ошентсе да ал ичиндеги бугун такыр билгизбей кое албады. Касканактап тургандардын баары бир кишидей ага бурулуп, таң кала карап калышты. Демейде кара тору Ашымдын ачууга алдырган өңү купкуу болуп, жаактары диртилдеп, көйнөгүнүн төшү ачылып, кең көкүрөгү көрүнүп турду. Карыянын каардуу жүзүнөн мончоктоп аккан жашпы же терби, түшүнүп болбойт. Бир дагы сүрөтчү анын так ушул ачуусун, таарынычын, күчүн, өз укугун сыймыгы менен кошул ташыл болгон сезимин бириктирип сүрөткө тарта албайт эле. Чогулгандар үн сөзсүз жарыла ага жол берди. Ашым чечкиндүү түрү менен черик парторгду көздөй токтолбостон түз эле кадам шилтеп бара жатты. Абышканын ички оюн түшүнө элек черик ордунан тура калды. Ашым бир нерсени айткысы, бар болгон үнү менен ага кыйкыргысы келди. Бирок ага баш ийбей, дирилдеген эриндери, чанагынан чыгып кете тургансыган көздөрү менен парторгду тикирее тиктеп турду. Баары түшүнүктүү, сөзсүз, түшүндүрүүсүз эле баары белгилүү болду. Бир самга баары ыңгайсызданып, ушул абышканын алдында күнөөлүү болгонсуп, кандайдыр бир бузук иш кылгансып, андан жапырт көздөрүн ала качышты. Чериктин жүзүнө кан тээп, кыпкызыл боло түштү. Анан Ашымды кучактап, анын туздаамданган, терс баскан бырыштуу бетинен өптү. Жарыктык, биз өзүбүз чакыртканча чыдабай кеттиңизби? Оорулууларга, сизге, Алтынай чоң апага, Трофимге агитаторлорду жиберели дегенбиз. Ашым аке, кечириңиз бизди. Тынчы жок шашма экениңизди таптакыр эстен чыгарып коюптурбуз да. Тургандар жеңилдене үшкүрүштү, чуулдап Ашымга кайрылышты. Баарынын кабагы ачыла түштү. Каш кагы мурда эле Ашым үчүн алар да ыза болгон сезимди баштан өткөрүшпөдүбү? Таарынбаңыз, Ашым аке, митинг бүтөр замат сизге баралы деп жатканбыз. Биз кол кое элекпиз, сиз биринчи болуп колуңузду коюңуз, деп чуулдап жиберишти жабыла айылдаштары. Ашым парторгдун колунан калем сапты алып, сыя челекем алып, кырмандагы ушул мүнөттөгү салтанаттуу тынчтыкта өз колун койду. Кырмандагылардын баары кол коюп бүтүшкөндө, бир нече комсомол балдар тынчтык кеңешинин чакырыгын алып, айылды көздөй чуркашты. Аңгеменин аягы.